Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 1-июнь 2024-жыл, туугандар. Мен сиздерге баарыңыздар эле билген Араван районуна караштуу Гүлбар айылынын аяк тарабында жайгашкан, Кең Сай массивинин кире беришинен сатыла турган 6 соток тегиз жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Срочно сатыкка чыкты. Кең Сай массивинин эле кире беришинде, каналга жакын жерде жайгашкан. Бул жерге келиш үчүн сиздер Западныйдын круговойунан Араванды көздөй бул жака түз жүрүп келесиздер. Жолдо машина базар, Кеңеш айылы бар. Андан өткөнүңүздөрдө сол тарапта Гүлбар айылы жайгашкан. Мына жерде жазылып турат, билесиздер, туугандар. Гүлбар айылына кирип, ушул айылдын аяк тарабына жүрүп барсаңыздар, канал бар. Анан каналдан өтүп эле 300 метр өйдө тарапка чыгып барсаңыздар, сатылуучу жер участок жайгашкан. Бара бериңиздер, маалымат беребиз. Мен айткан ошол айылдын аяк тарабына келесиздер. Каналдан өтүп, бул жака бир 300 метр түз жүрүп келгениңиздерде могул жерде катар катар үйлөрдү көрөсүздөр. Ушул үйлөрдөн өтүп эле оңго бурулсаңыздар, могул жакта үй турат. Ошол үйдүн сол капталында сатылуучу жер участок жайгашкан. Анан Кең Сайдын башталышы Гүлбардын аяк тарабы болуп калат, туугандар. Анан үйлөрдүн санын көрүп атасыздар, өтө көп. Могул жакта төрт беш үй турат. А мына ылдый тарапта болсо үйлөрдүн саны өтө көп. Күндөн күнгө үйлөр түшүп эле, түшүп эле кетип атат, туугандар. Андыктан ала турган болсоңуздар, өкүнбөйсүздөр. Мына ушул үйдүн жанына бара бериңиздер. Сатылуучу жер участок ошол үйдүн сол каптал тарабында жайгашкан. Түз бир аз эле басып келсеңиздер, могул жерде үйдү көрөсүздөр. Ушул үйдүн жанында эле сатыла турган 6 соток жер участок жайгашкан. Срочно сатыкка чыкты, документтери так. Азыр колдон келишинче маалымат алып берген аракет кылам. Баасы жана ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылган. Кийин келип өзүңүздөр дагы толук маалымат алып кетесиздер. Абасы таза, тынч, сонун айылдардын бири, туугандар. Анан бул жерде мына ушундай үйлөрдүн саны дагы күндөн күнгө көбөйүп аткан учуру. Көрүп атасыздарбы, үйлөр күндөн күнгө түшүп атат. Азыркы учурда кадимкидей ушул үйлөрдө адамдар жашайт, туугандар. Мынакей, мына жакта дагы үйлөр бар экен. Бул жакта дагы бир фундамент курулуп атат экен. Анан бул үйдүн артында дагы үйлөр бар. Анан бак, дарак, багы дагы бар, мындай айтканда, туугандар. Так, ушул үйдүн мына жагында ушул жер сатыкка чыкты. Жери 6 соток, узун турасы 20га 30, кызыл китеби дагы бар экен. Азыр ээси көргөзүп берди. Чек араларын түшүндүрөлү, туугандар. Ушул жерден башталат дагы, мына ушул кара стойкага чейин туурасы болуп калат 20 метр, туугандар. Анан ушул таштан бул жагы узуну болуп калат 30 метр. Бул жака 20 метр, узуну мына ушул үйдүн аяк тарабына чейин болуп калат 20га 30. Жерин деле көрүп атасыздар, тегиз, бир аз эле уклон. Көчөсү болсо, туугандар, ушул чектин наркы капталынан мына өйдө тарапка кетет, туугандар. Условияларына келе турган болсок, бул жерде свет бар, көрүп атасыздар, свет кадимкидей келген. Суу маселесине келе турган болсок, суу деле бар экен. Себеп дегенде, мына үйдүн артында бак болуп турат, өзүнчө жапжашыл болуп. Ошол жактан сүйлөшүп, сууну тарттырып алсаңыздар дагы болот. Негизинен каналга деле жакын, туугандар. Өзүңүздөр деле каналдан суу тарттырып алсаңыздар болот. Варианттары көп, келечеги бар жер. Эми азыркы учурда билесиздер, шаарда чектердин баасы өтө эле кымбат. Бул жерде болсо арзан, секин секин жылдан жылга көтөрүлүп атат. Андыктан ала турган болсоңуздар, эч качан утулбайсыздар. Анакей, үйлөрдү дагы көрүп атасыздар, үйлөр көп эле экен, туугандар. Шаарга деле, Ошко деле жакын, ашып кетсе бир жарым саатта кеңири кирип барасыздар, кудай буюрса. Эң негизгиси, кызыл китеби бар, документтери так. Анан нак акчага сатылат экен. Чек араларын түшүндүрдүм. Мына ушул 6 соток болуп калат, үйдүн эле бери тарабында жайгашкан чек. Баасы болсо 550 000 сомго бааланды. Анан ала турган реальный адам болсо, жакшы кеми болот деп атат ээси, бирок желательно нак акчага сатылат экен. Так, азыр дагы бир айландырып көргөзүп коеюн. Мынакей, бул жакта дагы үйлөр көп эле, туугандар. Бул жака үй салып, кеңири кадимкидей жашай берсеңиздер болот. Каналга жакын. Кийин дагы келип, өзүңүздөр толук маалымат алып кетесиздер. 6 сотуктун баасы 550 миңге бааланды, жакшы кеми болот. Баарыңыздарга ийгилик. Ушундай сонун жерде жайгашкан, сатыла турган 6 сотук жер участокду колдон чыгарбаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик.